Хусейин Эсенкожоев, ырлар жыйнагы, «Канаттуулардын сыры». Дүйнөдө түрлүү куштар бар, ар түрлөнүп сайраган, ар бир шартка ылайык көп сандаган жайнаган. Анын баары жазылбайт, жазууда баары кабылбайт. Ар бир зоокка куштары өз өзүнчө табылбайт. Жер шарында канаттуу бүтүн баары жазылбайт. Хусейин Эсенкожоев, «Булбул». Булбул куштун акыны, күкүк анын жакыны. Биринен бири калышпайт ал экөөнүн акылы. Таңды таңдай сайраган, таң күүсүнө кайнаган, тааныш болгон сонун үн желге кошуп аңдаган. Кол башындай булбулсуң, келгиндерден жайнаган, жайкы түндүн таңында бир тынымсыз сайраган. Үнүң сонун, угумдуу, алыстан келип чаалыгып айтып турган муңуңду. Хусейин Эсенкожоев, «Бүркүт». Канаттуунун чоңунан, жырткычтардын зорунан баатыр бүркүт аттанган текөрлөрдүн колунан. Текөрлөрүн карасаң, темир каптап конгондой, тумшугу баары башкача, болот таштап ойгондой. Хусейин Эсенкожоев, «Улар». Тоо борунда уларысың сенин жайың биле албай, мүнүшкөрдөн сурадым. Азыр гана түшүнүп, сени жазып турамын. Хусейин Эсенкожоев, «Торгой». Алыстан келген боз торгой, сайраса үнү ошондой, безеленип көкөлөп, жерге келип көп конбой, жаз мезгилди так билип, алыстан келет жай болжой. Хусейин Эсенкожоев, «Чабалекей». Алыс жерден жол басып, Чабалекей да келет, адыр адыр бел ашып, чабалдары жол бөлөт. Жаз мезгилдин келгини, өткөндө жайын ал көрөт. Нет у птиц красивей стана, чем у пестрого фазана. Крылышки приметные, перья разноцветные, серые и красные, желтые и синие, очень-очень разные, очень красивые. Эсенкожоев, «Лебедь». Посреди зеркальных вод, на волне крутой качаясь, лебедь белая плывет. Горделиво, величаво, шея птицы, как луна, изогнулась над водой, крылья блещут белизной, словно чистые снега. Всем видна издалека, как луна на синем небе, потому наверняка беззащитна эта лебедь. Хусейн Эсенкожоев, «Жаворонок». Если в небе видишь точку, слышишь радостную трель, это жаворонок, точно, он за тридевять земель. Прилетает в гости к нам, распевает по утрам. Самый добрый из пернатых песни звонкие поет.